Кадырман, өнөр сүйгөн калың журт, Бишкек шаарынын тургундары жана коноктору! 2-декабрь күнү Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармониянын чоң залында улуттун улуу өнөрүн аздектеген улуу журттун уулу, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, ырчы, обончу, төкмө акын Абдивали Акимбеков сиздерди жеке концертине чакырат. Өзгөчө видео сюжеттер коштолгон элдик ырлар, санат терме айтыштар, обондуу ырлар мукам үндө кубулжуп, чер жазмакчы. Ак таңдайдан алтын комуз алышкан төкмөлөр Рахматтулла Козукеев, Баян Акматов, Жылдызбек Төрөканов жана Казакстандан Бөрүбай Орозумбетов, Серик Калыев, Алик Бекмусаевдер куттук айтышмакчы. Белгилүү ырчылар жана шакирттери Абдивали Акимбековдун обондорун аткарып, эсте калаарлык кече болмокчу. Келиңиздер, чоң концертке күбө болуп, көңүл ачып кетиңиздер.